Ассаламу алейкум, туугандар! Ислам дини илимге, билимге, китепке болгон урматты даңазалап, ага үгүттөп келет. Бул талашсыз. Биздин тарыхыбызда да илимди ушундай бир алдыга чыгарган конкурстар, кыймылдар көп болгон. Бүгүн биринчи жолу тарыхта Ислам университети, Кыргызстан Ислам университети чоң масштабтуу конкурс өткөрүп атат. Мына үч машине К5 жана 40 умра коюлуп атат байге. Кимге? Болгон эки китепти окуп жана сыноодон өткөндөргө. Кайсы китептерди? Төрт багытта китеп коюлуп атат. Бири тарыхый, бири диний койчу, бирок ошол китептен бирөөнү тандайсыңар жана Абдышкүр устаздын «Адам адеби» деген сонун бир китеби бар. Ошол китепти окуйсуңар. Демек, эки китепти окуйсуңар. Мен катышам деп мына телефонго чаласыңар. Силер каттайт. Иншаллах, катышасыңар, утасыңар, машинени минесиңер и умрага айдайсыңар. Иншаллах, мен дагы окуйм, мен да катышам.